Ноокендеги мейманканада балдарын чыбык менен сабаган аялдын видеосу тарады. Социалдык тармактын колдонуучулары Ноокендеги мейманканада балдарын чыбык менен сабаган аялдын видеосун бөлүшүп жатышат. Видеонун автору тамак ичип отурсам, аял балдарын аябай сабады деген жазуу калтырган. Катуу ылдамдыкта бара жаткан айдоочу ролду башкара албай калган. Таңкы убакта Манас аэропортуна бара жаткан жолдо Hyundai унасы жолдон чыгып кырсыкка учураган. Милициянын маалыматына караганда айдоочу ролду башкара албай калган. Ал тез жардам аркылуу ооруканага жеткирилди. Дрондор коркунучунан ула Москва учактары кабыл алууну чектегенин РБК жазды. Москвага бараткан 9 учак Саратовдагы резервдеги аэродромго жөнөтүлгөнүн РБК Гагарин атындагы эл аралык аэропорттун басма сөз кызматы билдирген. Кеп Тбилисиден, Грузия, Газипашадан, Туркия, Азербайжан, Тажикстан, Өзбекстан жана Сочиден каттамдар тууралуу учурда учак жерде тейлөөдөн өтүп жатат. Авиакомпаниялардын өкүлдөрү жүргүнчүлөр менен иштөөдө деп билдирген Гагариндин басма сөз кызматы. 6 май күнү кечинде Москванын мэри Сергей Собянин Борбор шаарды көздөй учуп келаткан жети учкутсуз учактын атып түшүрүлгөнүн билдирген. Индия менен Пакистандын ортосунда чыңалуу күчөдө. 7 майга караган түнү Индия менен Пакистан ортосундагы чыңалуу күчөп, тараптар бири-бирине сокку урушту. Индия операция Синдор аталышындагы аскердик операцияны баштап, Пакистан жана Пакистан көзөмөлдөөнү Кашмирдеги 9 объектиге сокку урду. Индия бул аракеттерди 2025 жылдын апрелинде Индиянын Кашмиринде 26 туристтин өлүмү менен аяктаган террордук чабуулга жооп катары мүнөздөдү. Пакистан бул соккуларды ачык согуш актысы деп атап, жооп катары Индиянын аскердик объектилерине сокку жасады. Пакистан Индиянын 5 аскердик учагын жана 1 дронун атып түшүргөнүн билдирди. Соккулардан кийин Пакистан көзөмөлүндөгү Кашмирдин борбору Музаффарабадда жарылуу болуп, электр жарыгы өчүрүлдү. Бул окуялар эл аралык коомчулуктун тынчсыздануусун жаратты. Бунун башкы катчысы Антонио Гутерриш жана АКШнын президенти Дональд Трамп тараптарды сабырдуулукка чакырышты. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим, Кубанычбек кызы кымбат. Уулум Мухаммад ошо жол кырсыгына кабылып, башынан удар алган. Азыркы учурда жардамга муктаж, балам отура албайт, баса албайт. Баламдын операциясына жардам кылып кетиңиздер, сиздерден сураныч. Баланын бир жери ооруса, эненин жүрөгү ооруйт экен, сиздерден сурадарым. Баламдын басып кетүүсүнө себепкер болуңуздар. Көптү көрсө көл болот дейт. Мен да балам көптүн катарында басып, ойноп, күлүп жүрүшүн каалайм. Бул теңдүүлөр чуркап жүрөт азыр. Жардамыңыздарды аябаңыздар. Сиздердин берген жардамыңыздарды алып жатабыз. Рахмат чоң. Бизге азыркы учурда $5000 каражаты керектелүүдө, $13.000 чогулду. Жардамыңыздарга чоң рахмат, Аллах таалам ыраазы болсун. Кредиттин номерлер Мбанк кымбатка деп чыгат 3197. Ошол эле номерде деньги бар. Баланс кылып салам дегендерге. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк бар. 0600 Самаган деп чыгат. Өзүмдүн иним азыркы учурда Россия өлкөсүндө иштеп жүрөт. Берген жардамыңыздарга чоң рахмат, Аллах таалам ыраазы болсун. Пакистан 26 адам, Индия 10 адам каза болгонун билдирди. Индиянын Пакистандагы аба соккуларынан каза болгондордун саны 26га жетип, дагы 46сы жаракат алды. Бул тууралуу Пакистандын куралдуу күчтөрүнүн басма сөз катчысына шилтеме берүү менен Reuters жана Bloomberg агенттиги кабарлашты. Reuters агенттиги Индиянын полициясына таянуу менен Пакистандын соккусунан 10 адам каза болуп, 48 жаракат алганын кабарлады. 7 майга караган түнү Индия армиясы 22 апрелде Пахалгамда 26 адамдын өмүрүн алган террордук чабуулга жооп беретинде Пакистандын чек ара аймагында антитеррордук операция өткөрдү. Пакистан аба мейкиндеги 48 саатка жаап согуштук учактарга каршы күрөш жүргүздү. Пакистандын коргоо министрлигинин маалыматына караганда, Индиянын аскер аба күчтөрүнүн 5 учагы атып түшүрүлгөн. Бишкек ош жолунда оор жүк ташуучулууна өрттөнүп кетти. Социалдык тармактарда Бишкек ош жолунда оор жүк ташуучулууна күйүп кеткен видео тарады. Маалыматка караганда кырсык 7 майга караган түнү таңгамал болгон. Окуянын күбөлөрү айдоочу аман эсен экенин билдиришти. Милиция азырынча маалымат бере элек. Элчилик Орусияда жол кырсыгына кабылган кыргыз жарандарынын абалы туруктуу. Кыргызстандын Орусиядагы элчилиги Хабаровск районунун Комсомольск-на-Амуре шаарында автоунаа сүзүп кеткен эки кыргыз жараны номер 7 шаарды кооруканасында дарылануусун улантып жатышканын жана абалы туруктуу экенин билдирди. Буга чейин бир бейтаптын абалы оор экени кабарланган. Ардактуу консулдуктун маалыматы боюнча, университет Кыргызстандын жарандарынын дарылануусуна
акча бөлгөн жана Хабаровск районундагы мекенештер каражат жоголтуп колдоо көрсөтүлүүдө деп айтылат маалыматта. 25 апрелде Комсомольск на Амуре шаарында автоунаа Кыргызстандын 21 жаштагы 2 жаранын сүзүп кеткен. Кырсык боюнча кылмыш иши козголуп, кыргызстандык студенттердин дарылануусуна кеткен чыгымды айдоочуга төлөтүү аракети көрүлүп жатат. Тышкы иштер министрлигинин маалыматында 2025 жылдын январына карата 608.088 кыргызстандык жаран чет өлкөдө миграцияда жүрөт. Анын ичинен 376.907 адам Орусияда миграциялык каттоого алынган. Кыргызстандын Орусиядагы элчилиги ушул жылдын алгачкы 3 айында эмгек социалдык коргоо миграция министрлигинин Москвадагы өкүлчүлүгү менен биргеликте Орусиянын аймагында каза болгон 18 жарандын сөөгү Кыргызстанга жөнөтүлгөнүн кабарлады. Булак Азаттык. Тажикстанга мыйзамсыз мал ташуу каналын калкалады деп шектелген чек арачы кармалды. УКМК. Пара алууга шектелген адам кармалды деп маалымдады УКМКнын басма сөз кызматы. Тергөөнүн маалыматы боюнча УКМКнын чек ара кызматынын номер 2024 аскер бөлүгүнүн Максат заставасынын чек арачысы Баткен облустун Лейлик районунан ири мүйүздүү малды Тажикстанга мыйзамсыз таашыган контрабандисттерди калкалап турган. Ага 1 айлык колдоосу үчүн акча төлөнүп турган. УКМКдан белгилешкендей, мунун баарын шектүү өзүнүн жетекчисинин колдоосу астында жасаган. Бул факты пара алуу боюнча каттоого алынды. 1-майда 100.000 сом алып жаткан жеринен шектүү кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Учурда тергөө жүрүп жатат. Булак Баракелди.